Жакшы көргөн Алла Таала кимди жакшы көрсө эле, буюрса, жакшы көрөйлү. Кимди жек көргүлө десе, аны жек көрөйлү. Кана хулукуху ал Кур'ан. Пайгамбарыбыздын жашоосу, мүнөзү Куран эле. Бул дегени, Алла эмнеден ыраазы болсо, ошодон ыраазы болот эле. Алла эмнеден нааразы болсо, нааразы болот. Келиңиздер ынтымакка. Дамылабыздын бул жаназасы баарыбыздын башыбызды бириктирген болсун. Амин. Баарыбызды ахиретке даярданганга түрткү болсун. Ахли илимдер бул жерде, ахли Курандар топтолуп турат. Дагы ошол элибизге жана бүткүл дүйнөгө динди жеткиргенге күчтү салайлы. Ушинтип өтүп кетебиз. Жашообуз көп эмес, кыска эле жашайбыз өзү. Бири бирибизге зулумдук кылбай, бири бирибизге аяр мамиле кылып, ынтымакта дуба кылып, жакшы жашайлы. Дамыланын үй бүлө, бала чакасына чын жүрөктөн кайгысын терең бөлүшөбүз. Кудайга шүгүр, насип экен. Абдымарап кары ака, сизге чоң рахмат. Биринчи, жок, канчанчы болуп калды, 2-мартта биз жолугуп, чогуу чай ичип отуруп, дамыла 5 эле сапарга чыгып атат Египетке дегенден, кой, эртерээк өткөндө да Алматыга кетип калды эле деп, мурдагы күнү келдим эле саат 3тө. Садырдын дамыла менен сүйлөшүп, дамылага келсем, альхамдулилля, сүйлөп, Максат дамыла, келдиңизби деп тааныдыңыз. Дамыла мынакей, кудай кааласа, кайраттуу, шайым жок болуп атат, кетейин дегеле болбой калды деп, бир 20-25 мүнөттөй сүйлөшүп отурдук, кыйла сүйлөшүп отурдук. Жараткан Алла субханала таала даражасын бийик кылсын. Алла таала мынакей кабырына жашоосу башталды. Бекем сөз ла илаха иллаллах, бул бекем сөз. Пайгамбарыбыз айткан: силер дуа кылгыла, Аллахумма саббит кавлаху би кавли сабит. Алла таала бекем кылсын жооп бергенге, анткени кабыр тамаша эмес, кабыр тамаша эмес. Алла таалам баарыбызды дагы, бүткүл үммөттү кабырдагы сурактарга жеңил жооп бергенге, азыр устазыбызга жеңил жооп бергенге Аллахым өзү жардам берсин. Раббым Алла, диним ислам, пайгамбарым Мухаммад деп, кыямат күнгө чейин Алла субханала таала өзүнүн рахматы, бейишине бөлөгөн болсун. Рахмат, ассаламу алейкум. Болуп калдыбы дейт. Болуп калды.